Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин Бүтүн Кыргызстан парламенттик фракциясы тарабынан өткөрүлгөн көчмө жыйында Кыргыз Республикасынын Президентинин иш башкаруучусу Каныбек Туманбаев да катышып, мамлекеттик ипотекалык компаниянын ишмердүүлүгү тууралуу талкуулашты. Исаак Абсаматович, бул бир жылда оңой болгон жок. Действительно, мурун эч ким деле сурабайт экен эле ипотекалык компаниянычы. Бул жерде биздин урматтуу президентибиздин эмгеги чоң. Урматтуу президентибиз мына өзү жеке көзөмөлгө алып, ар бир нерсени өзү күндө текшерип отуруп, мына ушул команда менен ушул ийгиликке жеттик. Жыйындан соң жалпы катышуучулар Байтик баатыр 5К көчөсүндө жайгашкан мамлекеттик ипотекалык компаниянын экинчи кеңсе бөлүмүнүн ачылышына катышышты.